Бакырчаактын айылда баары жакшы, бактысы бар жигиттин жары жакшы, аял жакшы, эр жакшы, вазир жакшы, хан жакшы дегендей, Нуржан айымдын демилгеси менен төртүнчү жолу Чыныбай Турсунбеков поэзия фестивали көгүлтүр көлдүн жээгинде өтүп жатат. Быйыл дагы ушул автобуста төбөсү көрүнгөн, атагы алайга, даңкы далайга кеткен атактуу адамдар менен чогуу баратабыз. Демек, 3 күн бою Акун пансионатында элдин эсинде кала турган мыкты иш чара өтөт деп ойлойм. Белгилүү акын Жолон Мамытов айткандай, эч урагыс мунар курса жакшырдан, акын калкы бир өмүргө бактылуу, өзүбүздүн кирди чыкты тагдырдан, бийик турат ырыбыздын тагдыры, чексиз биздин ой кыялдын чектери, ыр өлкөнүн түбөлүктүү бийибиз, ишибиздин ошол алга кеткени, озуп турсак бирибизден бирибиз дегендей, акындар ыр окуп, өздөрүнүн өнөрүн көрсөтүп, таймаш болуп, жеңүүчүлөргө байгелер, сыйлыктар тапшырылат. Демек, ар бир катышуучуга, калыска, көрөрманга ийгилик каалайм. Ушундай поэзия фестивалдары токтоп калбай, үзгүлтүксүз жыл сайын уланып, керек болсо эл аралык деңгээлге чыксын деген тилекти айткым келет.